Бул Кашкасоо айылында жаңы ачылган мектеп. Кучак толоо гүл, билимге суусап турган окуучулар, балдарын 1-класска жетелеп келип, толкуп турган ата-энелер. Пандемияга байланыштуу 2 жылдан бери кагылбаган коңгуроо жаңырды. Менин 5 неберем үйдө онлайн окуду. Абдан кыйналдык. Чындыгында кыйналдык. Ушундай мугалимдерге ушундай разымын. Мугалимдердин баркын онлайн окуганда билдик. Мектептин салтанаттуу ачылышына министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов катышты. Ал куттуктоо сөзүндө коомдо мугалимдин кадыры артып, ата-энелерди келечектеги чыгаан уул-кыздарды тарбиялоого жардам берүүгө чакырды. Жерде жаткан жумуртка мезгили келгенде асманга учкан шумкарга айланат деген сөз бар. Ошон үчүн ар бириңер Кыргызстаныбыз үчүн бийиктикте учасыздар деп мен сөзсүз ишенемин. Урматтуу Окуучулар келген сыйлуу конокторго арнап композитор Жумамүдүн Шыралиевдин Сулуу кыз күүсүн жаңыртты. Айылдын окуучулары буга чейин балабакчага ылайыкталган имаратта билим алчу. 59 миллион сомдук 2 кабаттуу билим уянын курулушу 2019 жылы башталып, ичинде бардык шарты каралган. Химия, физика кабинеттери лабораториясы менен информатика классына министрлер кабинетинин башчысы 15 компьютер белеке берди. Улукбек Марипов 11-чи класстын окуучуларына тарых сабагынан ачык сабак өтүп, окуучуларга эгемендүүлүк үчүн күрөшкөн чыгаан инсандардын эртеги тууралуу айтып берди. Ааламга жол кайдан башталат? Ошонун сыңарындай айылда мына эң кооз айылда жашайсыңар. Суусу бекеринен айылдын аты Кашкасоо деп койгон эмес. Бул жакта саякат. Пандемияга байланыштуу бардык балдарыбыз онлайн сабак өтүп жатып, кыйналып жатты чындыгында. Эми мына вакцинациянын жыйынтыгы менен бардыгыбыз вакцина алып, эми офлайн сабагы башталганы турат. Ал эми 9-чу класстын окуучуларынын алгачкы сабагынын темасы Мекеним Кыргызстан. Жаңы курулган 100 орундуу мектеп окуучуларды жаңы максаттарга жетелейт. Өз элиме жардам берип, врач болгум келет, доктор болгум келет. Электр дегенде болобу? Келечекте хирург болгум келет. Бул менин кичинекей кезимдеги кыялым. Жаңы мектепте билимдин сапаты жогорулайт деп ойлойм. Анткени бул жаңы мектеп, жаңы жер. Келерки жылы бул айылга балабакча куруу үчүн 7 миллион сом казынадан бөлүнөрү убадаланды. Ушул сыяктуу эле бүгүн мисалы ушул эле Аламидин районундагы Озерное деген айылыбызда дагы кудай буюрса аякта да бүтүп калды. Кашкасоо айылында жаңы ачылган мектепке Тойчу Актановдун ысмы берилген. Актанов 1910 жылы мына ушул айылда жарык дүйнөгө келген. Ал кыргыз алфавитинин негиздөөчүлөрүнүн бири. 1942 жылы Улуу Атан мекинеси согушта курман болгон. Согуштан кийинки жылдары Кыргызстанда билим берүү Актанов жазып калтырып кеткен китептердин негизинде улантылган. Ош облусунун мектептеринин катары дагы 5 билим уясы менен толукталды. Заманбап мектептин пайдаланууга берилиши жаңы окуу жылынын башында окуучулар менен ата-энелер үчүн сүйүнүчтүү кабар. Кең Сай айылында салынган мектептин ачылыш салтанатына жаш карысы дебей бардык тургундар келген. Ушул мектепти аябай күткөнбүз. Эски мектепте окушкан балдарыбыз от жагышып, түт өтүп, суукта, азыр бул ысык, жарык, жакшы. Чоң галимдер, дарыгерлер жакшы, жакшы окуган балдар чыксын. Кең Сай айылы мындан 70 жыл мурда түптөлүп, буга чейин окуучулар 1960 жылы малчылар үчүн курулган үйдү мектеп катары колдонуп келген. Эски мектеп билим алууга кооптуу болуп, авариялык абалга келгенден улам 7 жыл мурда жаңы мектеп салуу демилгеси көтөрүлгөн. Азыркы мугалимдер эң бактылуу. Мен ошондой залда КВН өткөрүштөрүн каалайм. Олимпиадаларга алдыга алып чыгыштарын каалайм. Элеттиктер жарым жыл зарыгып күттүргөн мектептин курулушу 7 жылга созулду. Республикалык бюджеттен 87 миллион сом бөлүнүп, 350 окуучуга ылайыкталган 2 кабаттуу мектеп быйыл пайдаланууга берилди. Жаңы мектепте ирим бөлмөлөрү, заманбап спортзал менен ашканасы бар. Ар бир класс интерактивдүү доска, интернет менен камсыздалган. Ушул мезгилге чейин класстарды ичип келгенбиз да, биз абдан кубанычтабыз ушул ашканагачы. Атайын швейный машиналар келип, эмгек канасы болду. Балдар үчүн дагы өзүнчө станоктор келип, эмгек канасы болду. Коңшу турган Актерек айылында да жаңы мектеп ачылды. Келечекке үмүттүү, ишенимдүү караган айылдын окуучулары жарык, заманбап мектепте окуйбуз деген маанайда турушат. Эски мектепте окудук. Кандай? Жаман эле. Эми жаңы мектепке келдик. Мектеп сонун экен, жарык экен.
Sonun ekin. Emdi Jalpısın. Ova. Bizde 131 mektep var. 131 мектепте 4678 мугалим балдарга билим тарбия берүүдө. Жаңы окуу жылында бизде Ош шаарында жайгашкан окуу жайларынан 78 жаңы мугалим келди. Эми болгон аракетти сапаттуу билим берүүгө жумшоо зарыл. Анткени Ош облусу билим сапаты боюнча соңку 2 жылдан бери акыркы орунда турат. Былтыркы окуу жылынын жыйынтыгы менен 2000дей бүтүрүүчүнүн ичинен 3 окуучу гана артыкчылыкка жетишкен. Ош этапта өлкө аймагы боюнча 33 мектептин курулушу бүтүп, четинен пайдаланууга берилүүдө. Ош облусу боюнча 540 мектеп эшигин ачса, мунун 5-ү жаңы курулган. Белгилей кетсек, пандемияга байланыштуу 2020 жылы мектептерде билим берүү онлайн тартибине өткөн. Сайфудин Мурзаев, Тимур Судагалиев, Миргүл Бокошова, Ак жол Айбашев, Жумагайрык.